Саламатсыңарбы, Азаттык телеберүүсүнүн көрүүчүлөрү! Эгер силер Иллиной штатынын Чикаго шаарында болсоңор, «Жибек жолу» ресторанынын эшиги силер үчүн ар дайым ачык. Анда эмесе, бүгүн силерди биз Чикагонун «Жибек жолу» ресторанынын тамактары менен тааныштырабыз. Ошого айтып кетейин, мен Жанар дем алууда болгондуктан, азыр ичинде чай ичип, кыргыздар менен отурат, көк чайдан ичип. Ошон үчүн мен бүгүн силерди «Жибек жолу» менен тааныштырам. Кеттик анда эмесе. Бул жер «Жибек жолу» рестораны болот. Бул жерде ар дайым кыргызча даамдуу кыргыздардын улуттук тамактары бар. Биякта киргенде эле адамдар тамактанып отурат, биздикилер. Биякта Чикагонун тургундары. «Жибек жолунун тамагы жакшы. Кыргыздын тамагын сагынган сайын бияка келип, кичине төргө отуруп, кыргызча музыкадан угуп, акырын Кыргызстанды бир эстеп кетебиз. Ичкериге кирип, кандай тамак, кандай жасалат. Биякта америкалыктар отурат, булар дагы биздин кухня жаккан үчүн келип тамактанып турушат. Анда эмесе, кеттик, ичкерини көрөбүз. Биздин даамдуу тамак оромо, биякта дагы оромо болуп атат экен. Биякта шорполор, эмне, тиги жакта тамактар даярдап коюптур. Биздин даамдуу Кыргызстан тамактары: беш бармак, аш. Я сам приехал 11 лет назад в Америку, получается. Мен АКШга 2000-жылы келдим. Ал убакта бул жерде кыргыздар аябай аз болчу. Нью Йоркто 20 чакты эле кыргыз бар болчу. Ал эми жалпы АКШ боюнча 200дөй эле кыргыз бар болсо керек эле. Бирок аз болгонубузга карабастан, биз ошол убакта эле чогулуп турууга аракет кылчубуз, бири бирибизди издечүбүз. Жаңы кыргызстандыктарды көргөндө абдан кубанчубуз. Биз үчүн бул чоң кубаныч эле. 11 жылда көп нерсе өзгөрдү. Бул жерде кыргызстандыктар көбөйүп жатат. Азыр АКШда орточо 12 000 кыргызстандык бар. Төрт тилде сүйлөп, чет өлкөдө, анын үстүнө Америкада белгилүү бир компанияда иштеш — баардык жаштардын кыялы. Биз болсо азыр ушундай бир жаштардын бирөөсүнө жолугуп калдык. Нурмухамед биздин кезектеги маектешибиз. Саламатсыңбы, Нурмухамед? Салам алейкум. Айтсаң да, чын эле, мен азыр эле айтып өткөндөй, Америкадагы бир белгилүү бир Британика деген бул чоң брендте иштеш, компанияда иштеш — бул аябай сыймык да. Сен кантип келип калдың бул компанияга, кантип кызматкер болуп калдың? Кыргызстанда иштеп жүрүп, магистратурага келип калдым бул жака, магистратура менен, компьютер боюнча. Магистратурада стипендиянын баарын беришти. Ошол окуп туруп, анан бул жакта калып калдым иштеп. Мектепте, окуу жайды каякта окугансың? Окуу жай түрк лицейинде окугам, Бишкек түрк лицейинде. Мектепти айтып атсак, андан кийин университетке баргам, Болгарияга. Американский университет бар Болгарияда, Сорос фонду менен кеткем да. А бул жактагы негизги жумушуң эмне азыр Британика компаниясында? Негизги жумуш — программирование, программистмин. Ошол программа жазабыз, сайт кылабыз. Компаниянын өзүнүн продукттору бар, iPhone, iPadдагы программалар бар, ошолорду жазабыз. Айырмасын айтып берчи салыштырып, Кыргызстанда иштегениң менен Америкада иштегенден мындай чоң айырма бар да. Айырма чоң, ооба. Бул жактагы, конечно, отношение башкача, серьезныйраак мындай. Жоопкерчилик э? Жоопкерчилик чоң, ооба. То есть керек болсо, 6дан кийин эле калып иштейбиз да биз бул жактанчы. Бирок, как правило, акчасы да жакшыраак Кыргызстанга караганда. Ал жакта канча убакыт иштегениң, бул жакта ошончо убакытта таба аласың. Мисалы, ал жакта балким бир жыл иштегениңи бул жакта бир 3 айда, 2 айда таап коюшуң мүмкүн. Ошондой эле болот да. Ошол Бишкекте бир жыл иштеген бул жакта 1-2 айда тапса болот, ошондой эле болот. Бирок бул жакта эмелери да чоң да, расходдору да чоң. Бул жакта деген кандай, иштөөнүн культу бар деп койсок болот да, религия сыяктуу да. Сен иштебесең, эч ким албайт жумушка. Сенин образованияң жок болуп деле, жакшы иштесең, жакшы жумуш таба аласың да. Азыр Америкада көп миллионерлер, мисалы үчүн, университетти таштап салып, иштеп, акча таап, эме кылышкан да, байышкан. То есть буларда ошондой да. Сен жумушка келип иштебесең деле, мисалы үчүн, бирок результат берсең, ошол эле керек да буларгачы. Америкалыктардын кайсы мүнөзүн, кайсы сапатын сен кыргыздарга мындай ошондой болушун каалайт элең да? Эки сапаты бар да, мага жаккан сапаттары. Биринчиси — көп иштешет, абдан көп иштешет. Экинчиси деген, алар аябай эме болушат да, сый болушат да. Мисалы үчүн, ар дайым сага рахмат дешет, ар дайым келгенде «Hi, hi» деп туруп саламдашат да, ошондой. Таанысаң, тааныбасаң, күлүп учурашып э? Ооба, жолдон баратсаң деле, мисалы үчүн, көчөдө баратсаң деле. Бирөөнүн кичине мындай кагып кетсең, "Sorry, sorry" деп туруп эме кылышат да. Сөзсүз кечирим сурап. Кечирим сурашат. Жөнөкөй эле бир жумушту эң мыкты билсең, сен алып кетесиң да. Бул жакта, Америкада, эч кандай неме жоголбойсуң. Ошол бир мындай Американын секрети да бул жердечи. Ошон үчүн мен келечекте кыргызстандык мындай жакшы окуган мектептеги балдарга айтат элем: бул жака келиштин эң оңой жолу — мектепте жакшы окуш, андан кийин немеде, университетте жакшы окуш. Ошондон кийин анан бул жакта, Америкадагы өздөрү эле сени табып, өздөрү эле сени алып кетет да бул жакачы. Азырдан биринчиден тилди өздөштүрүш керек аябай жакшы. Негизи эле азыр дүйнө ошондой болуп баратат, англис тилин билбесең, сен мындай чолок сыяктуу да элесиң да. Бул аябай кандай мүмкүнчүлүктөрүңдү чектеп коет да англис тилин билбесең. Экинчиден болсо, бир өзүнүн кызыккан тармагын ошонун майын чыгара окуш керек да. Ошол биология болобу, химия болобу же ошол эле тарых болобу, ошо майын чыгара окуп эметсе, кийин ал программаларды оңой эле тапса болот интернеттенчи уже, анткени тилди билесиң, программаны билесиң. Азыр дүйнө деген аябай кандай эле эме да, интернеттен каалаган маалыматын тапсаң болот да. Мисалы үчүн, ошол программаны күтпөй деле өзүң деле келсең болот да. Мен деле өзүм келип, кечкисин ресторанда иштеп, ошонун өзүмдүн акчасын өзүм төлөгөм да. Андай жолдор деле көп. Эгерде каалоо болсо, мүмкүнчүлүк баардык учурда табылат да, каякта гана болбосун. Казакстан менен Американын ортосунда контракт бар да: ушунча университеттен ушунча студент алып келесиң, окутасың и стипендиясын Казакстандагы төлөп берет да, Американын деңгээлинде да. А бизде андай жок. Болушу мүмкүн, бир эки болушу мүмкүн. Ошол эле үч студент болушу мүмкүн, үч студент ошол эле министрдин баласы, чоңдун баласы калбай калат, карапайым калкка жетпей калат да. Бул жерде сөзсүз түрдө сабакка келишиң керек. Эгерде бир сабакта, бир чейректе сабакка эки жолу келбеген болсоң, бир баллың бир төмөн болот. Үч жолу келбей турган болсоң, анда сени сабактан калтырып коюшат. Окуса болот, баардыгы болот, эгер аракет кылсачы. Эң негизгиси аракет кылыш керек да баягы, анан ниет болуш керек. Эгер окугуң келсе, Кыргызстандан дагы баягы тил билиш керек эң негизгисичи. Тил билбесең, баягы биринчи бияка окууга өтүш үчүн экзамен, тесттерди бересиң да. Ошондо экзамен, тесттерден ар кандай программалар бар. Ал программаларды өтүш үчүн экзамен, тест бериш керек. Экзамен, тестти бериш үчүн, определенный балл алыш үчүн баягы тил билиш керек. Ошол эң негизгиси да. Баягы тилди башынан баштап жакшылап окуса эле, экзамен, тесттер оңой эле. Анан ар кандай программалар бар, интернеттен карап, издеп тапса болот. Бишкекте, бизде, Кыргызстанда аябай көп ал программалар. Саламатсыңарбы, Азаттык Плюс Чикагонун таксисине куш келипсиңер. Бүгүн биз силерге ошо Чикагонун такси жашоосун үчүн мындай бир аз көрсөтүп беребиз. Анда эмесе кеттик. Биякта кыргыздар көп, саны таксисттердин бир 300гө жакын бар, 300дүн тегерегинде. Анан 21ден баштап таксист боло алат, укук ала алат ошо. Анан окуш, биякта таксист болуш үчүн окуш керек, 2 ай окуусу бар. Окуйсуң, окууда баарын үйрөтөт, эрежелерди. Анан customer service деп коет, ошо эме, клиенттер менен кандай туура мамиле кылышты, кандай кылышты, баарын көргөзөт. Мисалы, камеранын коюлган себеби, мисалы, акчасын төлөбөй түшүп кеткен учурлар деле болот. Бул жакта деле ошо төлөбөй койгондо, ошо камерага түшүп калат. Анан ошол аркылуу полицияга неме кылабыз, заявление жазып дегендей. Ошол аркылуу анан сүрөтүнөн табышат ошол төлөбөй качкан адамдарды. Кыргыздарда эң көп таксисттер ошол арабтар, анан индустар, анан кийин ушу үчүнчүдөрдөн болуп, үчүнчү мындай көп саны боюнча ошо кыргыздар кирет. Кыргыздар көбөйүп баратат ошол акыркы убакта. Биздин кыргыздардын айырмаланып турганы себеби жалаң жаштар. Ошон үчүн баардыгы тааныйт кыргыздарды. Мындай айтканда, башка улуттагылар, мисалы, арабтар, ошол эле баягы пакистанецтер, ошолор мындай.